Салам, Бостон Медиа каналынын көрөрмандары жана күйөрмандары! Биз Нурбек экөөбүз жаңы проект Баарыңыздарга салам. Жаңы проект ойлоп табайлы дедик. Азыр прям аз. 2 күндүн биринде деген кичине передача ачайлы дедик. 2 күндөн кийин биз экөөбүз жолугабыз, экөөбүз үчтөн кандай кызыктуу окуялар, короче, бири бирибизди күлдүрүшүбүз керек. Бирөөбүз күлсөк же бирөөбүз күлдүрсөк, мисалы, мен үч анекдот же үч окуя айтсам, үч жолу күлүш керек. Кимибизге көп күлдүрсөк, ошо жеңет. Жеңилген приказга пак приказ берет жеңген адам жеңилгенге. Ошо жеңилген жеңгени утуш керек мен деп койдум. Короче, ушундай, достор. Биз жаңы проект «2 күндүн биринде» деген. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Хаханын баары бизде. Биз менен бирге болуп, биздин каналга главный очередте подписаться басып, коңгурочону басканды унутпаңыздар. Анда эмесе 2 күндөн кийин биз сиздер менен жолугабыз. Кеттик.